Sen yaşayan ayılda gögöylör ayabay köp. Ошон үчүн биздин айыл биримдикте жашабайт. Мисалга алсак, бригадаларга бөлүнөт. Бригад деген ушу көчөмө-көчө болуп мушташуу, урушуу. Өткөндө эле бир Сарвар деген досум ошондой мушташууларга катышып, көптөгөн жаракаттарды алды. Камера балдардын колунда долбоорунда катышарда мурун мен ушул бригаданын мыйзамдарына баш ийчүмүн. Долбоордун алкагында толеранттуулук жөнүндө тренингдерге катыштым. Ошол тренинг убагында мен ойлоно баштадым. Эмне үчүн биз бригадаларга бөлүнүп урушабыз? Эмне үчүн биз ынтымакта жашабайбыз? Бирок мен бул суроолорума эч кандай жооп таба албадым. Себептерин да биле албадым. Жалаң гана жаман жактарын көрө алдым. Мен өткөн тренинг айыл жашоочуларына аябай керек экен. Айылда достук, ынтымак болушун каалайм. Толеранттуулук боюнча тренингдерден кийин долбоордун катышуучулары менен өзүбүздүн мектепте мини тренинг өткөрдүк. Бизде жакшы өзгөрүүлөр болуп жатат. Бул долбоордо көптөгөн бригадалардын мүчөлөрү катышат. Башында биз алар менен иштөө абдан татаал болду. Жашыруун душман болуп жүрдүк. Бирок биз чогуу иштегенди үйрөнүп, достошуп калдык. Азыр каникул убагында биз кээде мектепке чогулуп, кээде үйгө чогулуп, сценарий жазып, видеоролик тартып, сентябрдагы видеороликке даярданып жатканбыз. Биз акырын кадамдар менен бригадага бөлүнбөй, биримдикте жашайбыз. Мен ушул нерсеге ишенгим келет.